Махаон деген көпөлөк болуптур. Бул дүйнөдө менин канатым эң кооз. Деп Махаон көпөлөк канаты менен мактанып, эртеден кечке бийлей берчү экен. Бир күнү гүл периси Махаонго мындай дейт: Махаон, сенин милдетиң гүлдөрдү чаңдаштыруу. Менин кооз кош канатымдан да артык бир нерсе болмок беле? Деп көпөлөк гүл перисин укпай, дагы деле бийлей берди. Гүл периси Махаон көпөлөктүн жазасын берүү үчүн аны дубалап койду. Сүф, сүф, көпөлөк, сүф, сүф. Ой, бул эмнеси? Гүл перисинин дубасынан кийин Махаондун бир канаты оюму жоголуп кетти. Көпөлөк чочуп кетти. Гүл перим, канатымдын бир оюмун кайтарып берчи. Канатыңдай болуп, тең ортосунан тик тургандай дал келген нерседен жетини тап. Ошондо канатыңдын оюмун кайтарып берем. Деди гүл периси. Махаон көпөлөгү бүктөлгөндө дал келе турган нерселерди табуу үчүн учуп жөнөдү. Бүгүн күн өзгөчө жаркырап тийип турат. Тегерек күндү карап, көпөлөк мындай деди: Тегерек күндү бүктөсө, эки жагы тең дал келет экен. Демек, күн. Көпөлөк канатын тынбай кагып кете берди. Бир маалда бактан түшкөн жалбыракты Таптым. Жалбыракты бүктөсө, эки жагы тең дал келет экен. Демек, жалбырак. Андан ары көпөлөк сейил бакка эс алып жаткан үй бүлөнү көрдү. Айт, Рагна, айт. Таптым, таптым. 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 Там тум басып жүргөн тиги бөбөктү карасаңар. Тиги бөбөктү карасаңар. Эки көзү, эки колу, эки буту тең дал келишип турат. Демек, адам баласы. Эс алууга келген үй бүлө чөпкө төшөк жайып, тамактана баштады. Көпөлөк алардын жанына учуп барып карады. Таптым. Таптым дейбиз. Таптым. Төрт буштуу төшөктү бүктөсө, дал келет экен. Демек, төшөк. Мой тойгон бөбөк көпөлөктү кармагысы келди. Бөбөк болсо ары бери буйтап, канатын кагып учат. Көпөлөккө жетпей калган бөбөк чоорду алып, болгон күчү менен ду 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 деп үйлөдү. Таптым. Чоорду бүктөсө, дал келет экен. Болду, болду, болду. Демек, чоор. Эми үкү жасап. Махаон андан ары учуп бара жатып, уйку сурап отурган үкүнү көрүп: Үкү бүктөлөт болду бекен деп ойлоду. Үкү бүктөлөт болду бекен? Таптым. Үкү. Уф, эми дагы Эми дагы бирди тапсам бүттү. деп көпөлөк андан да тез учуп жөнөдү. Капыстан асмандан гүрүлдөгөн үн угулуп, бир чоң учак учуп бара жатканын көрдү. Учак Учакты бүктөсө, дал келет экен. Демек, учак. Эми баарын таптым. Баарын таптым. Бүктөгөндө дал келе турган нерседен жетини таптым. Таптым деп көпөлөк кудуңдап, ал гүл перисине барды. Бул гүл перим. Мен бүктөгөндө Эки жагы. дал келе турган нерседен жетини таптым. Булар болсо: күн, жалбырак, адам баласы, төшөк, чор, үкү, учак. Азаматсың. Сөз бергендей, канатыңдын оюмун кайтарып берем. Эми мага өз милдетимди жакшы аткарам деп убада бересиңби? Албетте, жакшы аткарам. Деп сөз берди көпөлөк. Гүл периси сыйкыр сөзүн айтты. Сүфаля сүф, көпөлөк, сүфаля сүф. Ошентип Махаон көпөлөк канатын жоголгон оюмун кайтарып алды. Махаон көпөлөк учуп барып, акырын гүлгө конду. Кош канатын бириктирсе, дал келишип калды. Махаон көпөлөк гүлдүн гүлгө конуп чаңдаштырууга жардам берип жатты. Бүттү.